Алмамбет Насырканович, мен жиынтықтағы токшойм. В смысле, одна из последних, наверное, выступающих. А сіз бар ба? Же бүтті ошо мене? Жиынтықта отабызда. Биринчиден бул жерге сиз биринчи келгенде аябай кол чаап, аябай ушунчалык баардыгыбызды таң калтырдыңыз эле. Көбүнчө мамлекеттик чоң кызматка келген адамдар башында бирди сүйлөп, аягында башка жакка буруп кетчү эле, бирок сөзүңүзгө турдуңуз. Бул жерде мен ойлойм, көп эле кичи бизнесте иштеген адамдар ыраазы болуп атышат болуш керек. Биздин башыбыз эми тынчыбыз, тынч уктайбыз, анча мынча маселеге деген ызылдабай калабыз дегендей бир сөздөрдү мен угуп атам. Ошол жагынан аябай колдоп жатабыз. Сиздерге чоң ыраазычылык, сөзүңүзгө турдуңуз. Рахмат. Бирок менде бир-эки сунуштар бар эле да, сураныч да. Жанакы ГНС-тин приложениясы барбы силерде? Личный кабинет, анан ошого тиешелүү приложение ГНС, да, есть? Пожалуйста, ошону доработайте. Чуть-чуть задержкалар болуп атат, эми цифровизацияга баарыбыз эле умтулуп атабыз. Ошол жагынан региондорго жүргөн адамдарга анча-мынча, может быть, чат-бот откройте. Суроолорду бергенде калькуляция ошактан сразу санап беришип, ошактан жооп берсе, телефондорго баардыгына колл-центрге кээ бирдө не дозвонимся дейт. Ошол сураныч, андан тышкары бар да, ошондой колл-центрлердер эле бар деди, вроде бы, да? Бар, азыр колл-центр бар, жана сиз айткан Эльвира Жаргалбековна, тиги чат-ботту азыр биздин айтишниктер жасап атат, в режиме, тестовом режиме. Азыр бүт суроолорду бергенде чат-бот өзү жооп берип турат. Это внедряем, скоро киргизебиз. Кыргыз тилинде, Анан жана сиз айткан маселелер боюнча бул проблеманы чечип атабыз. Азыр буюрса өкмөттүн Кабминдин токтому чыкса, биз жакында бүт серверлерди обновить этебиз. Серверлерге нагрузка болуп аткан. задержка болбойт, да? Да. Азыр бир Кудай буюрса биздин расчеттор боюнча где-то бир 3-4 айда серверлер полностью обновление болот, и таких проблем, таких технических не будет. Отлично. Так, и еще, если мы как бы говорим о наших предпринимателях, мы не должны забывать о сотрудниках налоговой системы, да. Если 20 лет назад нас было там 5 миллионов, сейчас нас 7 миллионов 300, да. Ошол жактан нагрузка көбөйдү, да. Ошол адамдарды дагы санын да эске алып, может быть, мы подумайте по количеству или как-то вот, или, может быть, цифровизация в этом поможет, деп ошол жагында караштырып көрөлү деп айтат элем, да. Эмнеге бул суроо толуп атат? Анткени эртеден кечке чейин 20 жыл мурда 100 адам келсе, анан азыр деген 1000 адам келсе, кечиресиз, акырыңлачы. Анан деген элдин саны көбөйгөндө адамдар чарчайт да сотрудниктен. Баардыгыбыз эми тирүү адамбыз, человеческий фактор бар. Анан ошол жактан может быть орой мамиле, же мындай невнимательность. Анан бир айылдан райондун центрине келип, ошо налог отчетторун тапшырсам, теги обедке 15 мүнөт калганда жабылып калып атат, же мисалы деген катуураак жооп берип койду деген, мен ойлойм, ошол жерден көп нааразычылыктар чыгат болуш керек. То есть есть вещи какие-то чисто человеческие, да, может именно в каких-то условиях комфорта, в разгрузке наших сотрудников, может у жакта большое зло лежит, да. Ошол жерлерде да көңүл карап койсоңуздар. И акыркы, мен сизге мага бир нече каттар келген ар кайсы жарандардан. Бирок бир мисалды, бул менин налоговый менен, анан мамлекеттик укук органдары менен перепискамдын бир мисалы, да. Мисалы, Кубанычбеков Дамир Таалайбекович деген жаран 2016 жылы паспортун жоготот. Паспортун жоготконуна 10 жыл болот, да. Анан ал адам азыр мына акыркы 4 жылдан бери соттордон башы чыкпайт. Ал адамда мамлекеттик кызматта иштеген биздин жаран экен, да. Ал адамдан деген ар бир, сейчас же вся госслужба зарплату получает на расчет, на карточку же, на карты банковские. И у него ежемесячно снимается определенная сумма в пользу там одного уголовного дела. Оказывается, на утерянный паспорт открыли ИП, потом ОСО, у него получилось, судился, закрыл ИП, а ОСО не закрыл. И вот таких у меня несколько писем. Я вот до вас, руководителям, обращалась. Я понимаю, арбир случай уникальный, караштырыш керек. Бирок жоголгон паспорттарды ким кепилдик бере алат? Мүмкүн мен эртең жоготуп алсам, менин дарегиме, ну, может, менин дарегиме, как публичная персона еще подумают, рядовой гражданин ошентип ачып алып, и у него долги 3 миллиона сомов. Каждый месяц списывается. И вот таких случаев несколько. У меня просьба. Можно я вам направлю еще раз это письмо? И как-то вот с этими вещами надо более внимательно нам разбираться, да? Эльвира Жаргалбековна, бизге катын жөнөтүп коюңуз. Биз өткөндө
с ним разговаривали, уже жақында сизге жана мыйзамдар менен келебиз да, расписание долга. Они как раз подпадают под этот критерий. То есть Да. вот можно помочь, да? Да, у них списывается полностью. А вообще системно, если вдруг бирөөнүн паспорт урдалып кетсе, вот как-то какой-то, может, даже если онлайн это происходит, какое-то физическое подтверждение? Азыр над этим работаем. Помните, вот бир 10 жыл мурун, вот дуин бизнеске киребиз, аябай бизнести Кыргызстанда оңой ачыш керек экен, бизнес отуруп эле 3 саат ачып коет экенсиң, 4 саат. Вот обратный эффект вот этого. Келет, любой паспорт дает и открывает компанию. Видите, вот с одной стороны хорошо, да, бизнес открывается легче, а с другой стороны можно вот так вот злоупотребить. Поэтому мы сейчас совместно с Минюстом отрабатываем такой механизм, чтобы учредитель компании сам приходил без доверенности, да, и он фотографировался, чтобы потом его по распознанию камер можно было бы найти. Сейчас техника отлично. позволяет, и таким образом мы этот канал прикроем. Все, отлично. А так, в целом, конечно, вы тяжелую ношу на себя взяли. Мы понимаем, мен ойлойм, бул жерден рисктер да аябай чоң болду. Анан менин коллегаларым туура суроо берип атат да, ушуга жеткирбейли, ызы чугулбайлы, башында ушундай чечимге алып келиш керек болчу. Анан кетирген каталарга ким жооп берет деп. Бул суроо эмнеден туулуп атат? То к нам великие кочевники с миллиардами приходят, ущербы. Никого за это не повесили. В Китае вы застрелили, вы, например, да? И ушундай нерселер болуп аткандан кийин эл арасында ар кандай сөздөр болот экен, да? Поэтому я вам желаю не допускать таких ошибок. И надеюсь, в будущем биздин ишкерлер дагы вздохнут с облегчением. А так, в той среде, где человек с удовольствием платит налоги, а он с удовольствием платит, когда у него азыр криминал менен катуу күрөш болот атпайбы, а буга чейин азыр канча фирмалар чыгып атат. Я не думаю, что они добровольно бегали в преступный мир и хотели на них какую-то долю зарегистрировать. И вот когда были такие криминальные структуры, когда был беспредел со стороны госорганов, когда происходят такие вещи, бизнес, конечно, максимально минимизирует свои риски, да. Ошол жагын сиз жакшы билесиз, ошону эске алыңыздар деп мен суранат элем. Рахмат.